Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 10-сентябрь 2022-жыл. Биз Куршап айылындабыз. Мына ушул дүкөндөн сиздерге маалымат бермекчибиз. Ушул жерге келесиздер, Куршапта конфет базардын ылдыйына келгенсиздер. Бул жерде буюрса бүт мусулман пенделерге керектүү буюмдар, андан кийин эже карындаш агаларга керектүү баардык товарлар бар. Буюрса, мына ушул азыркы убакта өтө жакшы болуп аткан мына ушундай Тисар компаниянын шампуню. Мындай шампунь болот, туугандар, 400 миллиграмм. Бул чачты карайтуучу шампунь. Бир жолу шампундап, чачыңыз, ак чачтарды баардыгын буюрса карайтып, бир айга чейин карайып турат, туугандар. Андан кийин бир айдан кийин дагы бир жууп коесуздар. Ошентип, могул бир эмени бир адам иштетсе, шампунду бир адам иштетсе, бул бир жылга буюрса жетет. Бир адам иштетсе эгер, мындай чачты, адамдын чачын капкара кылып коет. Буюрса, мындан эч бир жалоб жок, бүт эжелер алып иштетип атышат. Өтө сонун, зыяны дагы жок, бүт баардыгы жакшы, эмеси жакшы буюрса. Андан кийинки коричневый түсү бар, андан кийин жанагындай вишневый деп койсок да болот, мына ушундай түсү бар. Үч түсү бар, туугандар. Мына ушул шампундарды заказ кылып алсаңыздар да болот. Экранга номерлерибизди жазып коебуз, ошол номерлерге байланышасыздар. Буюрса, жеткирип берүүнү дагы сүйлөшөбүз, туугандар. Мыналарды көрөсүздөр. Андан кийин азыркы жаңы технология боюнча, буга чейин дагы негизи болчу, азыр дагы бар, кокустан эми балдарыбыздын баягы мышык багып туруп, чачы сирке басып кетет го. Мына ушул сиркеге мындай сирке машина дагы болот. Мына ушудан дагы алып иштетсеңиздер болот. Мунун баасы 650 сом. Андан кийин шампуньдун баасы 500 сом, туугандар, 500 сом болуп атат. Мыналар өзүңөр дагы көрүп, кызыккандар байланышасыздар. Андан кийин чач түшкөнгө Рисар шампунь. Мына шампуньду жуйсуздар, андан кийин спрей бар, спрейин койсоңуздар, чачты түшкөндөн жана чач, могул чачты өсүргөнгө жардам берет. Бул Жисар шампуню 200 сом, спрейи 200 сомдон, туугандар. Андан кийин бул жерде дагы өтө дагы басым жасап айта кетип жиберсем, мына Ал Рахик деген, Ал Рахик, бул ментоловый масло. Бул жерде өтө сонун май. Бул мындай май болот. Бул жөтөлгө өтө сонун, жөтөлгө ооругандарга, жөтөл, тамак ооругандарга 3 күн ичкенде эле уже жыйынтыгын берет, туугандар. Биз өзүбүз дагы ичип көрүп, негизи аябай сонун. Мына простуда, астма, ушундай нерсе ооруларга дагы аябай пайдасы жакшы. Мунун баасы 300 сом. Буюрса, бул боюнча дагы биздин номерлерге байланышсаңыздар болот, туугандар, байланышып. Андан кийин агаларыбызга дагы, көпчүлүк буга чейин теке күч болчу, алар давленияга болбойт эле. Азыр могул Эркексиң деген ушундай мажун паста келди. Бул дагы давленияны көтөрбөйт, башты оорутпайт, эч эмеси жок. Буюрса, мындан дагы күнүнө чай кашыктан жеп турсаңыздар ач карын, буюрса, эмеси дагы, жыйынтыгы дагы жакшы булдан. Мунун баасы азыркы убакта 800 сом болуп жатат, туугандар, бүгүнкү күндө. Буюрса, кызыккандар ушул экрандагы номерлерге байланышасыздар, туугандар. Андан кийин эле бул жакта негизи эле баардык ооруларга буюрса дарылар дагы бар, арытата турган, семирте турган капсулалар дагы бар. Бул Самиван 400 сом, деревенский Гиннес деп коет муну. Мындай бул баасы 600 сом, 60 капсула болот, туугандар. 60 күн ичилет, 3 килограммдан 10 килограммга чейин вес кошосуздар. Андан кийин дагы басым жасап кетүүчү нерсе, көпчүлүк кээ бир агаларыбыздын балдары же балдарыңыз же иниңиз, ушундай небереңиз боюн өстүрүүнү кааласа, кыска болуп жаткан болсо, бул 8 жаштан 25 жашка чейинки уул балдар ичет, туугандар. Кыздарга да боло берет. Уул балдарга биз буга чейин дагы бирөөнү бергенбиз, уже 4 сантиметрге чейин кошуп калдым дейт буюрса боюн. Андыктан бой өстүрөм дегендер болсо дагы, мына Узмаксты көрсөңүздөр, буюрса, эмеси, таасири, действиясы аябай жакшы. Буюрса, кызыккандар. Экрандагы номерге байланышыңыздар, туугандар. Мына ушундай бүгүн биз Куршап айылында ушул дүкөн боюнча маалымат берип көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Ушул экрандагы номерлерге байлансаңыздар болот. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.